россиянын аймагында мыйзамсыз жүргөн кыргызстандык мигранттар он бешинчи июнга чейин каттоого тура алышат бул тууралуу биринчи вице премьер министр артем новиков мамлекеттик органдардын өкүлдөрү менен кыргызстандын мигранттарынын россиянын аймагында жүрүү маселеси боюнча жолугушууда билдирди мындай чечим россия өкмөтүнүн төрагасынын орун басары алексей оверчук жыйырма биринчи апрелде артем новиков менен жолугушканда белгилүү болгон он бешинчи июнга чейин россиянын аймагында мыйзамсыз жүргөн мигранттар каттоого турса аларга карата административдик чара колдонулбайт жана өлкөдөн чыгарылбайт артем новиковдун айтымында россиялык тарап эмгек мигранттарынын укугун чектөө боюнча эч кандай иш аракеттерди жүргүзбөйт бирок мигранттар өз кезегинде расмий абалын тастыктап коюусу зарыл аталган багыт боюнча иш аракеттердин так алгоритмин иштеп чыгуу керектигин билдирди ал ошондой эле жалпы диаспора өкүлдөрүн ишке тартып ар бир мигрантка жеке макамын тастыктоочу зарыл экенин жеткирүү керектигин кошумчалады